Кутмандан дағы бір рет. Азыр болсо, көптігін қымча белді қырғызымдың суй қайған сұлу мекештерін тарбиялап, аларды биге үйретіп келген Аванти Дэнс битоның жетекчісі келі отырады. Салмансыз біз, қош келіңіз. Манайыңыз жақшы. Жақшы, Дэнс оның. Бісмылла деген ділі Авантиден баштайыз. Қайдан келіп шыққанады? Эмне үчүн Аванти? Аванти деген бул испан тилинен алынганда биринчи же биринчиликке умтулуу дегенди түшүндүрөт, алдыга жылуу дегендичи. Биз ошо жаңы топту түзүп атканда ошо бардыгыбыз чогулуп, көптөгөн мындай кандай десек варианттарды коюп алып алдыбызга, анан тандаганбыз. Анан кийин биз Аванти битоу деп да жашоолат экен деп ошого чогулуп кыздар менен тандаганбыз. Эсте калган варианттар болдубу башка бир? Болгон, мисалы үчүн биз Фиеста деп ойлоп көргөнбүз, Амадеус деп ойлоп көргөнбүз. Биздики негизги мындай заманбап аттар болчу. Аванти деп демек испан тилинен алып койсоңуз, испан сөзү. Испан бийин катара билейт болуш керек кыздар. Бардык билердин бардык түрлөрүн билешет. Канча бийдин түрүн азыр билесиздер? Азыр бизде бийлер абдан көп. Санаганга деле билбейбиз. Эми орточо эсеп менен 20-30 ар кандай биз кандай элдик бийлердин бардыгын билебиз. Андан тышкары заманбап бийлерди билебиз. Социалдык бийлерди да билебиз. Эң сонун. Кыздар менен иштешүү, аларды бийге үйрөтүүгө кантип келип калдыңыз? Сиз өзүңүз бийлечиңиз беле же болбосо башынан эле мугалимдик кесипти аркалагансызбы? Жок, мен негизги өзүм мурда ошо бийге барып катышып жүрчүмүн. Андан кийин ошол бийдин аркасынан сабак берип баштагам өзүм дагы. Бирок кыздарды ошо 2014 жылы чогултуп топ кылып өзүм түзгөм. Эң сонун. Кыздар менен иштешүү кандай, оңойбу сиз үчүн, кыйынбы? Кандай биз билбеген жактары бар, сахнанын ар жагында кандай окуялар болот дегендей? Бизде окуялар күндө эле болот. Мисалы үчүн менде азыр топто, мисалы үчүн абдан көп да окуучуларым, ар биринин өздөрүнүн кандай десек мүнөзү бар, өздөрүнүн бийлөө стили бар. Ошонун баардыгын тең бир нерсеге чогултуш негизи кыйын. Бирок иштеп көнгөндөн кийин, тажрыйба топтогондон кийин оңой эле болуп калат. Мисалы үчүн мен үчүн азыр өтө деле кыйын эмес. Кыздар менен, балдар менен тил табышы да кыйын эмес деп айтсам болот. Негизгиси ошо өзүңдүн ишиңди билиш керек да. Топко мисалы алып атканда кандайдыр бир чектөөлөр барбы? Мисалы турмушка чыга элек кыздарды гана кабыл алабыз дегендер бар. Сиздерде кандай критерийлер бар? Бизде негизи бул азыр основной группа да, негизги группа. Бирок бизде кичинекей негизи кичинекейлерден чоң кандай десем аялдарга чейин бизде 55-60 жаштагы дагы эжелер, бийлеген эжелер бар. Алар дагы конкурстарга чыгышат, алар да конкурстарга барышат. Ошо бизде чектөө жок. Замандын талабына жараша баягы бийлерди ойлоп чыгыш керек дегендей, анан сиздер канча убакта бир жаңы бий ойлоп чыгасыздар? Анан негизи эле бий ойлоп чыкканда эмнеге көңүл бурасыздар? Кантип, кандай процессте жүрөт мынары? Бийде негизги бир бий мисалы алсак, эгер жакшы даярдаш керек болгондо бир 2 айдын тегерегинде бир бийди ойлоп чыкса болот. Бир бий 2 ай, э? 2 ай. Кээ бир учурларда ушунчалык керек болгондо бир жумада, бир 2-3 күндө бир бийди коюшка туура келет. Бирок жакшы бий негизи жаралыш үчүн аны тактап, кайра-кайра оңдоо жүргүзөсүң, кайра-кайра ойлоносуң. Бул деген жаңы жаратканда бул сенин балаңдай да өзүңчү жаратасың. Кайра-кайра аны деген мисалы үчүн жарым жылдан кийин кайра оңдошуң мүмкүн. Бул бийчилердин катышуусуна санына дагы жараша болот. Жараша болот. Мисалы сиздер бийлеп атканда сөзсүз түрдө музыканын коштоосунда бийлейсиздер жана музыканттар менен мамилеңиздер кандай? Сиздер атайын бий үчүн музыканы буйрутма берип жаздырасыздарбы же интернеттен гана көчүрүп алып коюп коесуздарбы? Кээ бир учурда болот. Биз азыр мисалы үчүн эми заманбап стилинде бийлегенде анын баарын интернеттен азыр кайсы ырда оптималдуу болотса ошону алып ошого койгонго аракет кылабыз. Ал эми улуттук бийлер болсо биз ошо музыканттар менен да иштешебиз. Может керек жерлерин биз өзүбүзгө калтырабыз, кереги жок жактарын может алдырып коебуз. Ошондой кылып оңдоп туруп жасайбыз.
Бул тууралуу мен тааныштарым бар, бийчилер менен иштеген чыгышат. Анан бир музыканын баягы ударный сэмплдерин алышат, экинчи музыканын баягы кылгыяк мисалы аспабын алат дагы бири-бирине айкалыштырып, айтор бир музыкадан башка эле бир стилде музыка чыгарып билесиздер, мен билген боюнча. Негизинен топто канча бийчилер бар, анан кандай критерийлер менен аласыздар бийчилерди? Эң биринчи критерий бул мен ошо келген окуучулардын ошо бийге жөндөмдүүлүгүн карайбыз. Биринчиде, анткени баланы жөн эле алып дагы, ал үйрөнө албай жүрө бергенде да болбойт да. Анан бир нерсе чыгыш керек. Ошон үчүн ошо билетип көрөбүз. Бир-эки күн келип көр, катышып көр, кандай экен, сага жактыбы? Анан кийин коллективге кире алатты, ошолорду карап алабыз. Азыркы учурда биздин биз топ эмес, уже ансамбль болуп калдык. Биздин 3 филиалыбыз бар. 3 филиалыбыз ушу основной топтогу, негизги топтогу кыздар актасалга түшөт да менден тышкары. Ошол менен азыр бир 200'дөн ашыгыраак окуучубуз бар. Азыркы учурда ошондой критерийлер менен бизге сатылышат. Өзүңүз дагы топ менен чогуу бийлеп каласызбы? Болот учурлар. Анткени кандай учурлар? Мисалы, жанагы азыркы биздин ырчылардын артында подтанцовка билегенде, кээ бир күн калганда берип калат музыкасын, же 2 күн калганда. Анан кээ бир кыздарыбыз эми аны бир күндө 5 бийди эстеп калыш кыйын болот да. Анан мен ошо өзүм койгон бийлеримди өзүм жакшы эстеп калгандыктан алдына туруп, кээ бирде көрсөтүп берген учурлар болуп калат. Сынактарга батпай барып турасыздарбы? Ооба. Биз сынактарды өзүбүз дагы өткөрүп турабыз. Мен ошо өзүм Федерация черлидинга жана фитнеса танцев дегендин эми вице-президенти болом. Сынактар өзүбүз негизги ушу 3 филиалдын арасында жана башка дагы катышуучулардын арасында өткөрүп турам. Анткени ошо филиалда кимдер кандай результатка жетишип атат, ошону көрөм. Андан тышкары ошо Алматыга, Казакстанга бат-баттан барып турабыз. Ошо жакында дагы 17 июнда кичинекей балдарды, кичинекей тобубузду алып барабыз. Эң сонун. Черлидингде биз футболдон, кино тасмалардан, америкалык көрүп жүрсөк, Кыргызстанда да келди демек. Бул спорттун түрү деп атасак болот окшойт. Жана Кыргызстанда азыр өнүгүүсү кандай болуп атат? Эми кызыгуулар көппү? Жаңы келгендиктен биз аябай кызыктыруу адамдарды ошол иштери жүрүп жатат да. Анткени бир нерсе жаңы келгенде дароо эле сразу эми адамдар биздики кабыл албайт экен. Анткени башка жактыкы. Ошон үчүн азыр бирок окуучулар кызыккандар көп эле. Черлидинг менен мисалы кадимки бийдин ортосунда айырма барбы? Бар. Мисалы элдик бийлерди же заманбап бийлерди, акробатикалык кандай десем данныйлар жок, билесе жөндөмү жок деле билесе болот мисалы. А бирок черлидингди кичине ошо акробатика кошушубуз керек да негизгисинен. Ар кандай трюктар кошулат, ошого кичине даярданган окуучулар керек. А негизинен черлидер деген баягы стиль биздин менталитетке туура келген бийби негизи? Жок. Сиңет дейсизби? Эми ошону эми ошондой ой менен, максат менен ачканбыз да. А жөн эле эксперимент кылып жатасыз. Кандай экен көрөлүк депчи, бирок кызыккандар көп эле. Бирок ошо кабыл алышы мүмкүн, менталитетибизге туура келиши деле мүмкүн, бирок аз убакыт эмес да, көп убакыт кетет окшойт деп ойлойм. Бирок муну биз спорттун түрү деп атабыз. Жана гимнастика менен чогуу шайкеш жүргөн спорттун түрү экен. Ал эми мисалы черлидинг болгусу келгендер канча жашынан баштап машыгыш керек? Негизи ушу 6 жаштан үйдө алабыз. Ушу 6 жаштагы бизге кеч болуп калды. Кеч деле эмес, эми эгер адамдын өзүнүн каалоосу болсо, мен ойлойм эч кандай чектөөлөр болбош керек. Бирок абдан кооптуу бир спорттун түрү десек болот да. Анткени мындай пирамида болуп көрдүң беле, ондогон кыздар бири биринин үстүнө чыгып алат да. Анан мен дайыма суроо берчүмүн да, ушул эң алдында турган кыздар эмне болду экен депчи. Анткени аларга деле бир оорчулук болот. Ар нерсенин ошо өзүнүн техникасы бар. Эгер ошол техниканы туура кылса, эч ким ал жерден жаракат албайт, баардыгы тең. Ошо билиш керек да, кандай туура кылыш керек экенин. Биз экөөбүзгө болбойт черлидер болгон. Мен 75 килограммын, сен 102 килограммсың. Бизди ким көтөрмөк эле? Тамаша. Мен сени көтөрө алат окшойм. Ооба.
тамаша албетте. Черлиздер деп калдык, кандай талаптар менен ал жак алына? Же болбосо азыр сиздин аванти битоңуз калынган критерийлер менен алына беребиз же кандай? Ал жакта деле ооба ошондой, бирок ошо негизги адамдын чоюлуу, дүндүмдүүлүгү бар. Кыздар керек да, ал жергечи. Бардык эле кыздар дагы мындай биле алат, ал ошол спортту алып кете алат деп айта албайм. Азыркы тапта кароо сынактары жүрүп жатабы же кандай? Же бир дакталган убакыттар эле же кандай? Мына биздики мисалы мезгили менен жайдык, жай мезгилин фестивали, күз мезгилки деп ушундай бөлүнөт да. Азыр ошо жайдыкына даярданып атабыз. Буюрса июль айларында өтөт. Андан кийин Ысык Көлдө дагы конкурстар бар экен, ал жакка дагы барабыз. Буюрса жайды эс алуу эмес, биз иш үстүндө өткөзөбүз деп турабыз. Эң сонун азаматсыз анда. Чоң рахмат сизге. Таңертең сонун майык куруп бердиңиз. Кыздарыңыздын дагы бийин көрөбүз азыр. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер үчүн алдыңкы мүнөттөрдө Аванти Дэнс бийчилер тобу кыргыз бийин бийлеп беришет. Ал эми биз сиздер менен коштошууга убакыт келип калды. Кызматыңыздарда Расул жана Канышай болду. Аман туруңуздар. Күнүңүздөр жакшы өтсүн.